Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Ысымдын шариатский ысым, не шариатский ысым жок андай. Ысымдын эки критерий ошол жерде бар. Ысым диний жааттан бир жаман маани туюндурбаш керек. Мисалы, Бакыт. Бакытты алып туруп, Куранда Бакыт деген ысым таба аласыңбы? Таба албайсың. Эч бир хадисте Бакыт деген ысым таба албайсың. Анда бул не шариатский, өзгөрт. Алмаз, өзгөрт. Ооба. Азыр сурайм, атың ким сиз? Атың ким, таксыр? А? Өзгөртүңүз, болбойт. Атыңыз ким? А? Өзгөртүңүз, не шариатский. Бул туура эмес, туугандар. Түшүнүктүүбү? Маанисин калыс жаманбы? Калыс бар. Эмне? Адилеттүүлүк деген сөз да. Бакыт бар, саада, кубаныч деген маанисинде. Бакыт, кубаныч. Бул жаман маани эмес, бул жакшы маанидеги ысымдар. Буларды өзгөртүүнүн кереги жок, туугандар. Эч өзгөртүүнүн кереги жок. Макулбу? Бирок жок, мен өзгөртөм десең, ал сенин ишиң, ал башка маселе. Биз айта албайбыз, өзгөртпө тигиндей. Жалпынан сен мажбур эмессиң, аргасыз эмессиң андай ысымды өзгөртүүгө. Жаман мааниде болсо, өзгөртөсүң. Түшүнүктүүбү? Болбосо шариатский, не шариатский, сүннөттө бар, сүннөттө жок, Куранда бар, Куранда жок, исламда бар, исламда жок деген ысым, андай нерсе жок.